Чек талап кылып, байге утуп ал лотереясына 17 күн калды. Убакыт бар. Лотереяга катышуу үчүн кол телефонуңузга салык чек тиркемесин тиркеп, менюга киресиз. Менюдан аты жөнүңүз жазылган жеке маалымат бөлүмүнө кирип, аймактардын арасынан Жалал Абад облусун жана Жалал Абад шаарын тандап, сактоо баскычын басасыз. Сиз жыйнаган ID билеттер менен мамлекеттик салык кызматы тарабынан өткөрүлүп жаткан лотереяга жана Жалал Абад шаарында өтүп жаткан лотереяга катыша аласыз. Лотереянын баш байгеси 100 000 сом. Мындан сырткары жеңүүчү аталган үч ID билетке 50 000 сомдон, 25 ID билетке 10 000 сомдон жана 100 ID билетке 5000 сомдон белек берилет. Чек талап кылып, байге утуп ал лотереясынын Жалал Абад шаарындагы оюну 2023-жылдын 21-октябрь күнү Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадионунда өткөрүлөт. Мен шаардын тургуну катары ушул салык чек боюнча билеттерди чогултуп, ушул лотереяга катышайлы деп үй бүлөбүз менен аракеттенип атабыз. Ооба, аракетти кылып атабыз. Азыр эми чектерди чогултуп атабыз, 21ине чейин көрөбүз пешене. Чек талап кылган бир чети мыйзамга туура келет эң туура, себебинде мамлекетке кандай, бул жактан кандай неме түшүп атканы белгилүү болот да. Эми бензиндикин чогултчумун, анан башка жактан эми могу телефонго скачать этет элем да. Башка жактан соода кылганда чек жөн эле алабыз. Кудай кааласа, эми угуп атам, билбейт элем. Кудай кааласа, ошо эми чогултам, аракет кылып көрөм мен дагы ойногону. Чек талап кылып, байге утуп алууга шашылыңыздар!